Жайык эс алуу учурунда дагы мугалимдик кесиптин түйшүгүн тартып, жаңычылдыкка умтулуп изденген Гүлнар эжей билим күнүн утурлай мектепке келди. Себеби ыйыктык менен кесипкөйлүктү айкалыштырган кесип таркалап, келечек муунга сапаттуу билим берүүнү гана көздөп келет. Күн сайын билими менен алдыга сүрөп, жакшы жашоонун ачкычын издей турган балдарды тарбиялоодон жадабаган агартуучу мамлекеттик сыйлыкка көргөзүлгөн. Биз балдарды, мугалим деген балдарды сүйүп иштеш керек. Şu baldardı mına kanikulga getti, şu kanikuldan gelgençe biz şunçalık şularıdı tosup, kanday olup kaldı ken, kanday es alıp geldi ken, bayılımı kanday okuşat eken degen, biz anı kantip alardı dağı şu özüzün predmetizge kızıktıralağız degen oylar geletti. Anan emi gelecekte, şu eğer baldar jakşı bolsa bizden Kırgızstan'dan gelecege. Baldar jakşı tarbiye alsa bizden Kırgızstan'ın gelecege. Эли жылдан ашык медицина тармагында иштеп, кесибин жашоосунун бир бөлүгүнө айлантып алган Анара Чымырбаева ардактуу эс алуу курагында болгонуна карабай, дайым бейтаптардын жанында дасыккан кесипкөй мээрман айым бар билгенин жаштарга үйрөтүп, тажрыйбасын бөлүшүп келет. Эң башкысы ар бир жарандын саламаттыгына кам көрүү медицина кызматкеринин милдети деп билген Анара айым медицина тармагына өз эмгегин сиңирди деп таанылган. Медицинаны аябай жакшы сүйөм. Бул медицинада иштеп жүрүп канча ийгиликтерге жеттим. Талай жаш кыздарды үйрөтүп, мына канча кыздарды үйрөтүп медицинага, медсестраларды жакшы медсестра кылып үйрөтүп, бейтаптардан жакшы алкыштарды алып аттык. Ошо биз үчүн бул бейтаптар тезирээк сакайып кеткен бизге аябай эле жакшы. Баарына кубанабыз бейтаптардын аяк кеткенине. Аналарга да көңүл буруш керек, аларды караш керек, эч кандай катуу сүйлөш керек. Алар ооруп аткандар катуу сүйлөнгө болбойт. Ошентип мен жаш келген кыздарды медсестраларды мен ошентип тарбиялайм. Сапат, мөөнөт, жоопкерчилик, коопсуздук жана тактык курулушка тиешелүү мындай эрежелерди жадап алдай билген Шайманбек Сартбаев ар бир имаратты курууда долбоордон баштап ачкычка чейинки жоопкерчиликти өзү көзөмөлгө алат. Жыл өткөн сайын дүйнөдөгү алдыңкы технологияларды колдонуу менен көптөгөн курулуштарды, анын ичинде социалдык объектилерди ийгиликтүү куруп тапшыргандардын алдыңкы сабында турган адис мамлекет тарабынан эмгеги бааланганына кубанышта. Курулуш мен үчүн хобби дейби, эмне кылат? Мен ушу кене дейимден эле ушу курулуш деп жүргөм. Кене дейим 10 классты бүтүп атып, атама энеме үй салганга аракет кылып, фундаментин түптөп ушундай курулуш анан окууга тапшырып, Фрунзедеги домострой үй куруучу комбинатына киргем. Ошондон баштап ошо үй куруучу комбинатта иштедим. Азыркы убакта да ошол жакта иштейм. Курулуш бул шаардын, элдин жашоо турмушун оңдогон тармак, аябай. Экономиканы алдыга сүйрөгөн тармак. Курулуш болсо экономика алдыга жылат. Үйлөр салынат, завод фабрикалар салынат. Бул чоң мындай эмгек. Бийик деңгээлдеги мамлекеттик сыйлык алгандардын сап башында 1-чи даражадагы Манас ордени менен Абдыган Эркебаев, Садык Шернияз, Сабырбек Жумабековтор бар. Мындан тышкары өзгөчө наамга татыгандардын арасында акын жазуучу Асан Жакшылыков, альпинист Эдуард Кубатов, Гапур Мадаминов, Меңди Мамазаирова, Султан Раев, Нелли Ахунбаева жана бир катар эмгеги сиңген мекендештер бар. Айжан Омолдошова, Рыскелди Көкүлбеков, Ала Тоо 24.